Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Мына, 2021-жыл, 1-сентябрь. Аллах субханаху ва таала өзүнүн мужизасы болгон ар жылдын 3 айдан, 3 айдан бөлүп бөлүп аз бир мезгилин кылган болсо, азыр ушул мына үчүнчү мезгили. Жай өтүп, жаз өтүп, күз айына дагы жетип келдик, альхамдулилля. Биз кооз айыл болгон Куршап айылында турабыз. Бул айыл өзүнчө бир өзгөчө, машалла. Эли жумшак, калкы жумшак, өзүнчө өнөрпөз. Быйыл биз мына Алла субханаху ва тааланын ыраазылыгы менен, жардамы менен Куршап айылында, ушул Мухаммадия мечитинин жанында мачтул мадраса, кичине ушул кону коңшунун маалы коом, балдар, кыздар окуй турган кичине бир курулуш кылып атабыз. Сиздерге кичине бир жаңылык айтып кете турган болсок, альхамдулилля, ушунчалык бүгүнкү күндө мына биринчи этаждарын бүтүп калдык. Канча канча жардам кылдыңыздар, Аллах субханаху ва таала баарыңыздардан ыраазы болсун. Быйылкы 2021-жыл мына өзү негизи 19, 2020, 2021-жыл өзгөчө эле бир оор, кырдаалдуу жылдар болду. Пандемия бир жагынан, кымбатчылык бир жагынан. Быйыл биз ошол стройматериалдар кымбаттыгына карабастан стройкаларды баштап элек. Аллах субханаху ва тааланын жардамы менен мына биринчи этажыбыз бүтүп калды. Азыр мына мен сиздерге көрсөтөм, ушуну көрсөтүп барам. Урматтуу жамаат, мына биздин мечитибиз, Мухаммадия мечити, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атына коюлган мечит. 15ке 10 кылып былтыр салганбыз. Аллахым өзүнүн ырайымы менен жакшы элибиздин, эр жигиттерибиздин жардамы менен салып берди. Быйыл 2021-жылы мына ошол март, апрель айларында баштаганбыз ушул курулушту. Мына бул 18, 19га 8 размеринде курулуп аткан ушул мечитке бир кичине бир астына балдар окуйт, үстүнө мүмкүн болсо ошо аялдарыбыз окуй турган кичине медресе салынып атат. Аллах субханаху ва таала ушул өзүнүн ыйык үйүнө сиздерди салымыңыздарды коштугуна биз суранып кетет элек. Себеп дегенде, суу менен жер көгөрөт, дуба менен эл көгөрөт дегендей, албетте, жакшы инсандар, күчтүү адамдардын себебинен Аллах субханаху ва таала жерди көгөртөт. Ушул роликтин астына биз карталарыбызды коебуз, телефондорубузду коебуз. Кааласаңыздар, телефон чалып, видеосвязь кылып байланышсаңыздар болот. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, келип ушул курулуп аткан курулуштарыбызды көрүп, өзүңүздөр маслихаттарыңыздарды берсеңиздер болот, машалла. Мына биз жардамга деле муктажбыз, маслихатыңыздарга деле муктажбыз. Жакшы сөздүн, жакшы инсандардын сөздөрү биз үчүн өтө кымбат. Ар бирибиз жакшы адам болуп, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтып, башкаларды дагы жамандыктан кайтарыштыгына Алла таала мүмкүнчүлүк берсин, тауфик берсин. Албетте, билебиз, Кыргызстанда мына Алла тааланын ырайымы менен канча канча айылдарыбызга, бүт шаарларыбызга мачитул мадрасалар курулуп атат. Элибиз ыйман жолунда өтө бекем кетип атат, көз тийбесин. Ушундай болуп кала берсин. Алла субханаху ва таала бүтүн Кыргызстан элибизге, ушул Кыргызстанда канча канча улут жашаган болсо, баардыгына бейпилдик, тынчтык, амандык, калыстык берсин. Аллах субханаху ва таала өзү ыраазы болгон деңгээлде жашап өтүшүбүзгө Алла таала мүмкүнчүлүк берсин. Ушул кичине өмүр, 50 жыл, 60 жыл, балким 70 жыл көрө турган өмүрүбүздүн Аллах субханаху ва таала берекелүү кылсын. Келечекте ар бириңиздер үй бүлөңүз менен, бала чакаңыз менен эмки 2022-жылда баарыбыз Кыргызстанда ажыларга барып, ажы болуп келишибизге Алла таала мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.